Жаңырған сағаттың жарым сағаттығында Campus News рубрикасы. Бұл Жаңын радио долборы. Қадырлы радио ормандар, келіңіздер андамесе. Campus News демекше Қырғыз-Түрік Манас университетінің жоғарғы мектептері, факультеттері, деканаттары және әлбетте басқармалықтары қандай мағлұматтар менен қоршалып, бізді қандай қуандырады деген жақсы маңай менен жақсы ниет менен мына ушул рубриканы ашқан болушубуз. Анда бүгін біз спорт жөнінде және дене тәрбие жөнінде сөйлешмекшіміз. Анткени бізде Campus News рубрикасының қонағы Қырғыз-Түрік Манас университетінің дене тәрбие және спорт жоғарғы мектебінің мүдірі, педагогика ілімдерінің кандидаты профессор Жанұзақов Қанат Чыныбаевич ағайыбыз келіп отырады. Саламатсыз ба ағай, құтманды күніңіз менен. Саламатсыңарбы. Қандай сіз жаңа жылыңыз менен, маңайларыңыз қандай ағай? Микрофонға біраз жақынырақ отырып алыңыз, мүмкін болса. Келіңіз ағай, қандай болса, мына ұшы қыш келгенде еле Қырғыз-Түрік Манас университетінің жалпы қызметкерлері сізді істей бастады. О, Қанат ағай, қыш келе жатады мына деп сүйінісіп, анткени бір жылда бір болса дағы кішкене бір каникулдық ұшырда дене бойды чойып, бір-біріменен достық мәмілені алақаны бекемдеп, бір-біріменен жарышып, шындай бір спорт менен дағы достасуға мүмкіншілік болады. Бұл бірінші рет емес, жаңылмасам 8-ші рет қышқы факультеттер, жоғарғы мектептер жана башкармалыктар ортосундагы спартакада болуп жаткан учур. Тарыхчасынан баштайлы анда. Ушул идея кандайча сизге акылыңызга келип калды, кандайча баштадыңыз? Рахмат. Алды менен урматтуу Манас FM радио угуучулары, сиздерди келген жаңы 2017 жылыбыз менен чын жүрөктөн куттуктап кетким келет. Келген жылыбыз жакшылыктын, ийгиликтин, баршылыктын, токчулуктун жылы болсун деп айткым келет. Ошондой эле Манас FM радио угуучулары бул келген жылы бир топ жакшы ийгиликтерге жетип, дайыма ушул биздин радио менен дос болуп жүрө берүүсүнө мен тилектешмин. Ал эми сиздердин суроого жооп берүүнүн алдында мен муну белгилеп кетким келет. Негизинен Кыргыз-Түрк Манас университети эл аралык университет катары өзгөчө бир статустагы университет болгондуктан дайыма өзүнүн окуу тарбия ишин, илимий иштерин, маданий, спорттук, чыгармачылык иштерин баарын тең өзгөчө бир жаңылык менен алып барууна аракет кылат. Мына ошондой ой тилек менен, каалоо менен мындан 8 жыл мурун ректораттын башкаруу кеңешинин университеттин ректоратынын башкаруу кеңешинин атайын чечими менен кыш айларында өзгөчө январь айындагы студенттик сессия аяктап мугалимдерде бир аз тыныгуу пайда болгон кезде ушул академиялык кызматкерлердин жана административдик кызматкерлердин ден соолугун чыңдоо иретинде атайын бир спорттук майрам, спорттук мелдеш өткөрүү милдети коюлган. Мына ошонун негизинде биз кышкы ден соолук спартакиадасын, болсо спорттук оюндар мелдешин уюштуруп баштаганбыз. Мунун негизги эле максаты мына ушул бир семестр бою окуу тарбия ишинде чарчап, чалыгып, бир аз да болчубосо ден соолугуна мындайча айтканда жетишпеген жактары болсо ушуну каникул мезгилинде студенттер эс алып аткан мезгилде мугалимдер, административдик кызматкерлер өзлөрүнүн ден соолугун чыңдап кийинки семестрге бир даярдык көрүп алсын. Биринчиден, экинчиден алар дагы бир мындайча айтканда бир аз оюн шоуко аралашып өзлөрүнүн ден соолугун чыңдоо менен бирге ошондой эле маданий спорттук бир иш аракеттер менен өзлөрүнүн эс алуусун уюштурууну милдет кылып алганбыз. Мына ушул ой максат менен ушул спорт оюндары уюштурулган. Мына биз бул жолу 8-ci ирет өткөнү турабыз. Бир жаңылык өзү кыш айында болсо дагы бул 8-синчисин биз кыш деп өзгөчө белгилебөөнү чечтик. Анткени бул мелдешибиз мына ушул буюрса 12-сінде мындайча айтканда 2 күндөн кийин башталып бул апрель айынын аягына чейин созулат. Ал эми жыйынтыгы боло турган болсо бул 19 май күнү чоң майрам спорттук
майрам болгон күнү белгилөөнү чечтик. Буга чейин биз ушул спорт оюндарынын мелдештерин өткөрөбүз. Андан башка дагы спорттун 4-5 түрүнөн Манас университетинин биринчилигин өткөрүүнү дагы белгилеп жатабыз. Ошондой эле бул январь айынын аягында, февраль айынын башында атайын кыш майрамы катары бул тоо лыжасын сүйүүчүлөрдү тоого чыгарып, мына ошол жерде дагы бир күн атайын бир спорттук кыш майрамын өткөрүү менен белгилеп, мына ушулардын баарын жыйынтыгын бириктирип туруп ушу 19 майда чыгаралы деген бир планды куруп атабыз. Ошондуктан биздин спорттук мелдештерибиз 12 январда башталып 30 апрелде бүтөт десек болот. Ал эми жалпы жыйынтыгы, ал эми балдарды эсептеп, упайларын эсептеп, активдүү катышкан спортчу академиялык кызматкерлердин, административдик кызматкерлердин үлүштөрүн баарын белгилеп келип 19-нда чоң майрамдын үстүндө гана чыгарабыз. Бул эми мелдештер бизге мындайча салттуу болуп калды. Мына айттым мен 8-жылы деп. Бул мезгилде бир топ спорттук оюндардын түрлөрүнөн мелдештер өткөрүлүп, сынап да көрдүк. Мына ошол тандалып келип, азыр бул спорттук оюндарга 7 спорттун түрүнөн өткөрүүнү чечтик. Айта кетели. Алар болчубосо бул университетибизде, Кыргызстанда жогорку окуу жайларында популярдуу болуп калган спорт оюндары бул волейбол оюну, баскетбол оюну, үстөл тенниси, шахмат, тогуз коргоо, футбол жана акыркы мезгилде Кыргызстанда аябагандай бир популярдуу болуп бараткан таяк тартыш мелдеши. Бул болсо мына көчмөндөр оюндарынын программасына кирген кызыктуу мас рестлинг деп коебуз. Муну эски түрктөрдүн оюнун, мындайча айтканда бул мындай түрк элдеринин спорт оюнунун бир түрү катары кирип атат. Ошондой эле олимпиялык оюндардын түрлөрү, кыргыз элинин улуттук оюндарынын түрлөрү кирип атат, акыл оюндар кирип атат. Мындайча айтканда бир комплекстүү баалоо иретинде биздин административдик академиялык кызматкерлердин мындайча айтканда спорттун ар тарабынан кандай даярдыктар бар экенин көрүп билүү. Ошондой эле алдыда өтүүчү Кыргызстандагы спорттук мелдештерге дагы биздин университеттин мыкты спортчу агайларды, эжелерди тандап алуу максатында болуп атат. Мен жогоруда белгилеп кеткендей, башка дагы спорттун түрлөрүнөн мындайча айтканда жеңил атлетикадан, лыжа спортунан, дзюдодон, күрөштүн түрүнөн, армрестлингден жана башка спорттун түрлөрүнөн өзгөчө бир мындайча айтканда биринчиликтерди өткөрүү дагы пландаштырып атабыз. Мындайынан алып карай турган болчу болсок, кыш айынын эң ортосу болгон январда башталган спорттук оюндар мелдештер жаз айынын ортосуна барып бүтө турган болуп атат. Мына ушуга азыр биздин университеттин баардык коллективдери жана сиз жогоруда белгилеп кеткендей декандардан баш болуп так жөнөкөй кызматкерлерге чейин, бөлүм секретарларына чейин жапа тырмак күндө суроолорду берип, күндө даярдыктарды көрүп, чынында эле биздин дагы бир четинен кубандырат албетте мындай аракеттерди кылып сурап бергендери. Экинчиден бир топ убакытты алып кайра кайра чогулушуп, ар кандай сунуштар менен, жаңы идеялар менен, жаңы көз караштар менен да келип атат. Бул бизди бир четинен кубандырат. Экинчиден бул мындай дене тарбиялык көнүгүүлөрдүн, спорттун биздин университетте мынчалык кызыгуусун жаратканы мен ойлойм бул жалпы эле Манас университетинин духундагы нерсе го деп. Ага, жерде жаткан ташты алып карап көрсөңүз, биринчи чаң болот, сүрсөңүз чаңы кетет, кырсаңыз быдыр болот, дагы кырсаңыз жылмакай болот дегендей, ошо 7-8 жылдын аразында бул эрежелер дагы аябай жакшы иштелип чыкты болуш керек. Жылдан жылга эрежелерде өзгөрүүлөр болуп атса керек. Быйылкы ошол спартакиаданын эрежелеринде кандайдыр бир өзгөрүүлөр барбы? Өзгөрүүлөр бар. Өзгөрүүлөр бар. Бул оюндарды өткөрүүнүн алдында 2 жолу
факультеттердин, бөлүмдөрдүн жана башкармалыктардын өкүлдөрүн чогултуп биз кеңешип көрдүк. Бир топ суроолор, бир топ сунуштар түштү. Мына ошолорду иргеп келип жана өткөн жылдардагы айрым бир талаш жараткан учурларды дагы талдап көрүп, биз бул жылы бир аз өзгөртүүлөрдү кийирдик. Бул оюндарды өткөрүүнүн жобосуна биринчи кыздарга боюнча жаш курактык ченемди толугу менен алып койдук. Чектөө жок. Чектөө жок. Ошондой эле чектөө шахмат, тогуз коргол оюндары боюнча дагы эркектерге дагы чектөөнү алдык. Чектөө болбойт. Ал эми башка спорттун түрлөрүнөн волейбол, баскетбол, үстөө тенниси, бул таяк тартыш, футболдон чектөө 24 жаштан үйдө. Жогору. Жогору. Мына ушундай өзгөртүү келдик. Анан өткөн жылдары биз бир жылдары спорттун төрт түрүнөн катыштыруу, бир эле спортчу, академиялык административдик кызматкер, бир эле төрт спорттун бир киши төрт спортунга катышканга уруксат берген жылыбыз да болгон. Андан кийин бир спорттун бир эле спорт менен катышууга дагы, андан кийин эки спорттун түрүнө эле катышканга деп мындай айтканда өзгөртүү кылганбыз. Кийирип талдап көрдүк. Төрт спорттун түрүнө катыштырган мезгилде анда мындайча айтканда бир эле спортчу төрт жолу болгон кезде бир аз көбүрөөк болуп калат экен. Ал эми бир жолу эле болсо эки жолу десек, мындайча айтканда кээ бир мындай коллективиндеги спортчуларыбыздын саны азыраак коллективдерде мындай жетишпей талаш тартышты жаратып коюп аткан. Ошон үчүн бул жылы биз ар бир спортчу ага же эжей үч спорттун түрүнө катышканга уруксат бердик, мүмкүнчүлүктөрдү бердик. И ошондо мына ар бир коллективден 45 спортчу ушул мелдештерге катышууга укук алып атат. Айрым спортчулар боло турган болчубосо үч ошондо үч спорттун түрүнөн өзүнүн жөндөмдүүлүгүн, шыгын, даярдыгын көрсөтүп ушул спорт оюндарын, ден соолук спорт оюндарынын жеңүүчүсү же болбосо чемпиону деген наамга күрөшүүгө укук алып жатат. Бүгүнкү күндө азыр 10 факультеттерден жана башкармалыктардан атайын өтүнүч кагаздары келди. Бүгүн дагы кабыл алынат. Жердигинен биз ойло жалпы жөнүнөн биз ойлоп атабыз. 12-13 жамааттан, коллективтен бизге бул оюндарга катышууга атайын өтүнүч кагаздар келет деп. Бир аз кечиккен себеби бар, анткени биз бул жолу ден соолугун толук теңшертип, врачтардын бул оюндарга катышууга уруксаты болот деген атайын чечимин алып, анан кийин башка да талаптар бар го, эми кийимдерге байланыштуу, жаш куракка жана ошондой эле ар бир командага сөзсүз түрдө биз кыздардан аралаштырууну дагы кийиргенбиз. Мына ушул талаптардын баарын тактап алып, анан кийин бүгүнкү күндүн соңуна бул өтүнүч кагаздарын кабыл алуу бүтөт. Агай, мындан канча жыл мурдакы спартакиадада экенин билбейм, университетибиздин эң биринчи жүзү деп айтайын, илимдин доктору, профессор агайыбыз Сабакеттин агайдын өзүнүн дагы бир волейбол ойногону бар эле да. Бул ирет кандай жетекчилик жактан кызыгуулар барбы? Кызыгуулар бар. Негизинде менин эсимде где-то 2-3 бул оюндарга ректоратында командасы чыгып жүрдү. Волейболдон, баскетболдон, шахмат оюндарынан. Бул жолу дагы мындай кызыгуулар бар. Командаларын даярдап атат деп биз угуп жатабыз. Эми ал бул агайлардын
өзгөчө жетекчилердин бул оюндарга катышуусу систематикалык түрдө деп айтпасак дагы эпизодикалык түрдө убактыларынын болушуна, шарттарынын болушуна катышууга аракет кылып келатышат. Мындагы мындайча айтканда бир жакшы самалык деп ойлойбуз. Негизинен бул оюндарга ушу 19-20 жаштан баштап 70 жашка чейинки жаш курактагы агайлар, эжелер, ошондой эле административдик кызматкерлер катышуу болжолдонуп жатат. Биздин оюбузча бул мелдештер кызыктуу, пайдалуу, үзүрлүү өтөт деген ойдобуз. Агай, баягы буламуктун жасалып атканын көргөн бала деле мындай тынчтанып, азыр буламук жейт экен деп күтүп калат эмеспи? Аңызга карагандай демөөчүлүк жөнүндө сурагым келет. Мисалы үчүн жыйынтыгында баягы чоң калтырбай сөз түрдө баягы белектер менен сыйлап келесиз. Ошол жаатында айта кетсеңиз, мисалы жеке эле жогорку окуу жайыбыздын бюджетинен бөлүнгөн демөөчүлүк каражатпы же өзүңүздүн дагы жеке кадыр баркыңыз менен сырттан келип аткан демөөчүлүк колдоолор барбы? Эми негизинен бул университеттин бюджетинен биз жылдан жылга каржылоону азайтып келатабыз. Башында бул оюндардын популярдуулугун жогорулатуу үчүн, кызыктыруу үчүн, кандайдыр бир деңгээлге көтөрүү үчүн биз ректорлукка кайрылып, жалаң ректорлуктун жардамында белектерди алып келгенбиз. Бул жолу биз бир аз өзгөртүү кийирдик. Ректорат тарабынан медалдар жана дипломдор, атайын өтмө кубок алынат. Бул примерно бир 33 миң сомдун тегерегинде. Ал эми калган сыйлыктарды биз спонсорлордун, демөөрчүлөрдүн жардамы менен чечүүгө аракет кылып атабыз. Бул планда биздин мындай айтканда салттуу болуп калган демөөрчүлөрүбүз бар. Алар Coca-Cola Бишкек Bottlers компаниясы, Демирбанк. Ошондой эле бизде акыркы мезгилде бир топ курулуш иштерин аткарып жаткан Аркан компаниясы, Ата группасы бар, бизге мындай дайыма көңүл буруп келаткан. Мына ушул эле демөөрчүлөргө биз дагы мүмкүн дагы башка демөөрчүлөргө кайрылып калышыбыз мүмкүн. Албетте бул оюндарга катышкан активдүү жеңүүчүлөргө сөзсүз түрдө бир аз кичинекей болсо дагы белектерди берүү, жыйынтыгында командалыктагы сыйлыктарды берүүнү биз пландаштырып жатабыз. Эми ал өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүзгө, ошондой эле демөөрчүлөрдүн кызыгуусуна жараша болот деген ойдобуз. Демек сиз жанагы кышкы спорттун түрүнөн өзгөчө лыжа, бир күн барып лыжага арнайбыз дедиңиз. Ал таймаштын сыртындагы нерсеби же ал дагы таймашка кошулабы лыжа дагы? Себеби баягы кесиптештер арасында лыжа тепкенди билбегендер эмне кылат, бул кымбат спорт да деген сыяктуу бир аз качы пикирлер айтып аткан. Башында бул сунушту берген кезде биз кызыгып бул оюндардын программасына кирели деп чечкенбиз. Бирок анализдеп келсек, талдап келсек, кээ бир бул оюндарга катышып аткан коллективдерде лыжа тебүүчүлөрү, же болбосо муну сүйүүчүлөрү, машыккандар болбой калышы мүмкүн, бул бир аз теңсиздикти жаратып коюшу мүмкүн деген ойго келип, бул жылы биз бул оюндардан тышкары эле өзүнчө Манас университетинин биринчилиги катары биринчи жолу өткөрөлү деп чечтик. Бул өзүнчө мындайча айтканда тоо лыжасы боюнча чемпионат катары өткөрүлөт. Мына ошондо биз баалап көрөбүз, кайсы коллективдерден көбүрөөк катышты, мүмкүнчүлүктөр кандай экен, бул лыжа спортун сүйүүчүлөр бар бекен, машыккандар бар бекен. Ошого жараша эгерде мындай талаптарга туура келип калчыбаса, анда кийинки жылдагы бул оюндардын программасына кийиребиз. Бул биринчи жолу өз алдынча чемпионат катары гана өткөрүп, биз өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү баалап көрөлү деген ойдобуз. Анан бильярд
спортунун дагы кошулушу мүмкүнбү деген сыяктуу суроолорду баягы сиздин өзүңүзгө жеке узата албай келишет кесиптештерим. Мисалы мен түз эфирден мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сурап калайын, кошулуу ыктымалы барбы жокпу? Суроо туура. Мына ушундай эле суроолор менен жада калса, бул оюндардын программасына кирүү сунушу дагы болгон. Бизде азыр бир атайын мындайча айтканда бир жерде бильярд коюлуп ойнолуп атат, аябай кызыгууларды пайда кылып атат. Негизинен бильярд спорту азыр дүйнөлүк масштабта аябай популярдуу. Бул жаш курагына карабай, жынысына карабай, так кичинекей жаш балдардан баштап дейт ки эмгек өргүсүндө жүргөн ага эжелерге чейин, аксакалдарга чейин катышып аткан сүйгөн спорттун түрү. Бул спорт биздин университетте дагы акырындап өзүнүн популярдуулугун арттырып келе жатат. Бул жылы дагы программага кирүүнү ойлоп келип, кайрадан биз теңчилдик болбой калат го, бир аз эртерээк болуп калат го деп, мындан дагы биз ушу өзү чемпионат өткөрөлү, көрөлү, байкап канчалык бул коллективдерде популярдуу экен деген бир сындан өткөрүп алып турганан кийин кийинки оюндарга программасына кирүүнү ойлонолу деп чечтик. Ошондуктан бильярд спорту боюнча дагы өз алдынча Манас университетинин биринчилиги өтөт. Ага биз бир аз мына эки оюндарды баштап коюп анан кийин даярдыгын көрөбүз. Бул дагы буюрса өтөт. Эгерде популярдуу болуп, баардык мындайча айтканда коллективдерде кызыгууну жаратып, ал жердеги жакшы машыккан спортчу агайлар, эжелер бар экенине мындайча айтканда ынансак, анда бул спорттун түрү дагы эмдиги кийинки спорт оюндарынын программасына кирип калышы мүмкүн. Жыйынтык суроо кылайын агай. Баягы ар ким өзүнүн казанында кайнай берсе, же болбосо өзүң жалгыз чапкан атың күлүк боло берет. Баягы университеттин ичиндеги таймаш ал өзүнчө, бирок могу кыш учурунда жаңылбасам универсиада дагы, университеттердин кызматкерлеринин ортосунда дагы таймаш болот да. Ал жакта биздин кызматкерлердин деңгээли, даражасы кандай? Эми бул биздин билим берүү жана илим министрлигинин алдындагы университеттик спортторду жетектөө атайын борбору жаштыктын инициативасында, ошондой эле жогорку окуу жайларынын спорт клубтарынын инициативасынын негизинде жылыга салттуу болуп калган мугалимдердин арасындагы ден соолук дагы спорт оюндары өтүп турат. Быйыл дагы бул өтөт. Буга дагы биздин айрым спорттун түрлөрүнөн спортчулар катышып келген. Бул жылы дагы катышууга аракеттер болот. Адабий тил менен айтканда тандамалдар барат да. Тандалган мына эки оюндардын жеңүүчүлөрүнөн биз курама команда түзүп анан катышып келе атабыз. Чынын айтыш керек, бул ден соолук Бишкектеги жогорку окуу жайларынын арасында өтүүчү ден соолук спартакиадасынын программасына биз толук катыша албай келе атабыз, анткени биздин мүмкүнчүлүгүбүз болбой атат. Биз уже окуу тарбия иштерибиз башталып калган мезгилде бул оюндар өтүп биз баардык эле мындай мүмкүнчүлүк болбогондуктан айрым гана спорттун түрлөрүнөн биз катышып келе атабыз. Өзгөчө футболдон катышып келе атабыз, үстөл теннисинен катышып келе атабыз, тогуз корголдон катышып келе атабыз, кээ бир жылдары биз шахматтан да катышууга үлгүрдүк. Эми бул жер, бул оюндарда бул оюндардын жобосуна ылайык бул Бишкектеги жогорку мектептер, жогорку окуу жайларынын арасында өткөн мелдештин жеңүүчүлөрү гана республикалык мелдешке июнь айында өтүүчү, ысык көлдүн жээгинде өтүүчү мелдешке катышууга укук ала алышат. Бир жылдары биздин бул оюндун жеңүүчүлөрү Бишкектеги зонанын жеңүүчүлөрү бул республикалык мелдешке дагы катышып жүрүштү. Бул жылы дагы эгерде биздин айрым агайларыбыз, эжелерибиз бул оюндардын жеңүүчүсү болуп кала турган болчусо Бишкек зонасынын, анда сөзсүз түрдө июнь айында өтүүчү ысык көлдүн боюндагы республикалык мелдешке дагы жолдомо ала алышат. Жакшы агай.
Албетте, канатты кыска жайсаң, кыска учасың, кенен жайсаң, кенен учасың дегендей, кышта баштап, жаздын ортосунда бүтө турган Спартакиадабызга ийгилик каалайбыз. Учкул канаттуу болсун, бийиктиктерге учсун, баардык ошол сиз ошол жакшы тилек менен академиялык жана административдик кесиптештердин кызматкерлеринин ортосунда бир биримдикти, бекемдикти, бир туугандыкты, спорттук, достук мамилени чыңдоо максатында ушул нерсени ишке ашырып, 8 жылдын жүзү болуп мынакей аткарып келесиз. Ийгиликтерди каалайлы, сөзсүз ошол өз максатына жетсин. Убактыңызды бөлүп, эфирге келип, кызыктуу маалыматтарды бергениңизге терең ыраазычылык. Рахмат. Сизге эркин микрофон. Рахмат. Мен дагы ушул Манас FM радиосунун кызматкерлерине, жетекчилерине ушул атайын бүгүн убакыт бөлүп бизди чакырып, дене тарбия спорт маселелерине көңүл бурганыңыздар үчүн суроолорду берип, дагы биздин бул пландалып жаткан спорт оюндарыбыздын өтүшүнө байланыштуу суроолорду берип, мындайча айтканда Манас FM угуучуларынын ой пикирлерине жаратканга салым кошконуңуздар үчүн мен сиздерге дагы чоң ыраазычылык билдирем. Ал эми бизди бүгүн тың салып угуп жаткан спорттун сүйүүчүлөрү, өзгөчө Манас университетинин угуучуларына мына ушул биздин белгилеп жаткан спорт оюндарыбызга келип, активдүү катышып, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарды чыңап, ошону менен эле бирге өзүңүздөрдүн физикалык дагы, мындайча айтканда адеп акылаптык дагы, так патриоттук дагы сезимдериңиздерди, даярдыгыңыздарды жогорулатып, колдоп, дайыма дене тарбия көнүгүүлөрү менен, спорттун түрлөрү менен достук мамиледе болуп жүрө бериңиздерге биз тилектешпиз. Жана дайыма ошондой абалда болушуңуздарга шарт түзүп берүүгө ректорат тарабынан дагы, биздин дене тарбия жана спорт жогорку мектебинин жамааты тарабынан дагы, ошондой эле биздеги ден соолук, спорт, маданият башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан дагы баардык аракеттер көрүлүүдө и көрүлө бермекчи. Сиздерди дайыма көрүп, бул оюндардын күйөрманы болобу, катышуучу болобу, ошого кылган аракеттериңиздерге биз дайыма жардамчы жана тилектеш болобуз деген ойдобуз. Дагы бир ирет көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Келген жылыбыз жакшылыктын жана ден соолуктун жылы боло берсин. Рахмат. Чоң ыраазычылык агай. Сөз түрдө биздин эшигибиз ачык, ар дайым келип туруңуз. Кызыктуу маалыматтарды сөзсүз дене тарбия жана спорт жогорку мектебинен күтөбүз. Бизде бүгүн болсо конокто Кыргыз Түрк Манас университетинин дене тарбия жана спорт мектебинин мүдүрү, илимдин кандидаты профессор агайыбыз Канат Жанузаков агай болду. Кызыктуу маалыматтарыңыз үчүн чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Рахмат. Андай болсо ушуну менен жаңы күн радио долбоорун жыйынтыктайбыз. Аты жөнүм Жылдызбек Турсунбаев.